Президенттік шайлоо жөніндегі мұйзам конституцияға қаршы келеді. Себебі андағы нормалар президенттің өз мөнетін ұзартып алуға. Ошондой эле бийликти күч менен басып алууга шарт түзөт деп эсептейт ата мекенчи депутаттар. Мындан улам алар тез арада бул катачылыктарга түзөтүү киргизүү зарылдыгын парламенттин жалпы жыйынында көтөрүштү. Но в соответствии с законом, если выборы пройдут 19 ноября, то по всем процедурам, если это будет один тур, то президент может остаться на должности до 12 января 2018 года. Если это два тура, то до 21 февраля 2018 года. Соответственно, это приводит к нарушению Конституции, к нарушению действующего законодательства и вносит правовой вакуум. Оппозиция өкүлдөрүнүн бул сунуштары бийликчил фракциянын өкүлдөрүнө жакпай калды. КСДПч депутат Төрөбай Зулпукаров сөз алып сүйлөп, бул маселеге алгач жалпы жыйында эмес, тармактык комитетте талкуу болуш керектигин айтты. Биз президенттин шайлоосун токтом менен дайындайбыз да. Ошондуктан муну комитет даярлаш керек. Бир фракциянын чечими менен коюлбайт бул маселе. Эгерде юрист болсок, жакшыраак карабайлы регламенттердичи. Бирок Аида Салянова маселенин маанилүү экендигин эске салып, шайлоо күнү чукулдап келе жаткандыгына байланыштуу парламентарийлерди кайдыгер карабоого чакырды. Парламенттин эң бир чоң вазипасы ошо саясий маселелерди жөнгө салуу. Бул бир. Экинчи маселе кодекс о выборах жөнүндө айтып атасыз. Бул кодекс о выборах конституцияга карама каршы келип атат. Конституция карама каршы келгенде кодекс о выборах болобу, башка мыйзам болобу, конституция иштейт. Бул мыйзамдарда жазылган. Конституция прямого действия и обладает высшей юридической силой. Эгерде мыйзамда ошондой каршылык болуп аткан болсо, мыйзамды оңдош керек. Бирок ал конституция каршы келип аткан болсо, конституция түздөн-түз иштей баштайт. Кесиптештеринин сөзүн депутат Мыктыбек Абдылдаев да колдойт. Ал буга чейинки кабыл алынган мыйзам конституцияга каршы келерин бышыктап, бул мыйзам долбоорун бир кезде КСДПчы депутаттар сунуштаганын эске салып, мыйзамдын маңызын түшүндүрүп берүүсүн төрагадан сурады. Чыны байкылынч комитетке тапшырма бересизби? Же болбосо өзүңүз түшүндүрөсүзбү? Буга сиз да көңүл бурушуңуз керек. Анткени ошол мыйзамдын авторлорунун бири сизсиз. Эмне үчүн адегенде мыйзамдын долбоорунда акыркы жекшемби октябрь айы деп келип, анан кийин 3-чү жекшемби ноябрь айы болуп чечилип калганын. Мыктыбек Юсуповичти атайын, ага түздөн-түз кабыргасына суроо берип калды. Мен дагы Мыктыбек Юсуповичке кабыргасына жооп берип коеюн деп турам. Мыктыбек Юсупович, дал ушул президенттик шайлоонун мөөнөтү боюнча мыйзам долбооруна өзгөртүү толуктоо бүгүнкү күндө сиз мүчө болгон комитетте жатат экинчи окууда. Сиз жакшы билесиз. Ошол мыйзамда жакшылап карап, баарын тууралап койсоңуздар конституцияга маселе чечилет. Сиз мен кабыргасынан койсом маселени сиз да кабыргасынан койдум дедиңиз. Бирок сиздики кабыргасынан коюлбай калыптыр да. Мен ошону айтайын деп атам. Мына сиз айттыңыз, сиз отурган комитетте экинчи окууда карайсыңар депчи. Бирок мен аны билчимин. Аны СДПК депутаттары сунуш кылып киргизип, декабрь айынын аягында ата мекен фракциясы бүгүн сунуштап аткан маселени. Анан кийин кайра өзлөрү отзывать этип алган. Ошондуктан комитетте ал маселе биринчи окууда да каралган жок. Сиз аппаратыңызды жакшылап тарбиялап коюңуз. Бул маселеге парламент гана эмес, бүтүндөй коомчулук кулак түрүп жатканда, эл өкүлдөрүн ак же көк деп ооз ачпаганын мындай кой. Ата мекенчи депутаттар көтөргөн маселени күн тартибине коюу сунушуна каршы болуп туруп алышты. Андыктан депутат Алмамбет Шыкмаматов бул талаш тартыштарга парламент чекит койбосо, дүйнө коомчулугуна уят иш болоорун эскертти. Талкуулап ошол мыйзамды өзгөртүп, тез аранын ичинде ушуну жөнгө салалы да. Мунун кайсы жеринде кыянаттык же бир жаман нерсе бар? Конституциядагы жанагы 6 жылдык мөөнөт деген бул императивдик норма. Муну эч ким башкача талкуулай албайт. Ага конституциялык мыйзам каршы келип атат. Муну мина замедленного действия деп коет. Анан ошону оңдойлу десе мунун кайсы жери жаман? Керек болсо баарыбыз биригип ушул жерден чын эле оңдой турган маселе бар экен деп тез аранын ичинде ушуну оңдоп чечип салбайлыбы? Чөкөт андай болуп айтышпайбы ушул жерден.
Америка, Россия сыяктуу өлкөлөрдө деле кете турган президенттер өзүнүн мөөнөтү бүткөн соң бир саатта кызматында ашыкча отурбайт экен. Бирок атамекенчи депутаттардын шайлоону мыйзамдуу өткөрүп, кийинки президенттин легитимдүү келишин камсыздайлы деген талабын азырынча жогорку кеңеш кабыл алган жок.